Ош шаарынын эң спальный, тынч району болуп эсептелген Черемушкада жайгашкан жаңы домдон, 10-кабаттан үч комнатага жасалган эки комнаталуу квартира сатыкка чыкты, туугандар. Алуучулар барбы? Мына бул бөлмөлөрүнүн көрүнүшү. Ремонту сонун, техпаспорт бар. Үч комнатага сонун кылып жасап койгон. Баасы видеонун экранында жазылып турат, ээсинин номери дагы экранда жазылып турат. Азыр бул жерде, туугандар, ушул квартира сатыкка чыгып атат, бүт баардык буюм тайымдары калат. Анан ылдый тарапта подземный паркингде местосы дагы бар экен. Эгер парковочный место керек болгон болсо, подземный паркингде баасы 5000 доллар. Экөө чогуу сатылат же болбосо квартиранын өзүн деле алсаңыздар болот. Ал жагын ээси менен сүйлөшөсүздөр. Эми жүрүңүздөр, сиздерге келүү жолун түшүндүрөйүн. Мен турган жер, туугандар, бул Черемушка. Мына бул жаңы домдун алдында турам. Сатылыш квартирабыз 10-кабатта. Негизи дом 11 кабаттан турат. Анан мына домдун алды кенен, баардык шарттары бар экен. Мына парковочный местолору деле кенен, билишимче. Мына сонун болуп турат. Так, бул жак болсо Өскөн Алиев көчө, адашпасам, Өскөн Алиев көчө жанагы неме менен кесилишет, Абдыкадыров менен. Эки көчөнүн кесилишинде светофордун жанында ушул домду көрө аласыздар же болбосо Рембо Техника дагы ориентирди аласыздар, Үч Тал кафесине жакын. Эми бул Черемушкадагы домду баарыңыздар эле билесиздер, айтпасам деле. Туугандар, келүү жолун түшүндүргөнчө квартирага келип калдым. Сиздер мен айткан подъездге кирип, 10-этажга чыгасыздар. Лифт иштейт, кыжаалат болбоңуздар. Коридорлору кенен. 10-этаж, мына эшикти ачып киресиздер. Квадратурасы 62. Үч бөлмөгө жасалган эки бөлмөлүү квартира. Ремонту сонун, кыла турган жерлери жок. Келесиздер, жашайсыздар. Эң негизгиси, техпаспорту бар. Коммуникация боюнча айта турган болсок, отопление бар, суу, свет, бүт баардыгы жакшы. Азыр тааныштырып коеюн. Бул жак санузел. Мына жака жүрсөңүздөр, бул жагы гостиный. Түз эшикти ачып кирсеңиздер, ал жак кухня. Мына жак взрослый спальный, а мына жак болсо детский спальный, туугандар. Өзү эки комната, бирок үч комнатага сонун кылып жасап койгон, туугандар. Квадратурасы 62. Эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы калат. Ээси жер үй кылып, жер үйгө толугу менен көчүп кетиптир. Ошол себептен бош турган квартирасын сатыкка коюп аткан учуру. Эми сөздүн ачыгы ушундай. Мына кире бериштери кафель, мына шкаф, күзгү, бүт баардыгы бар. Санузелден баштай берейин эми кезек кезек менен. Бул жагы кабина душевой, стиралка, унитаз, мына бүт баардыгы ушул жакта. Кыскасы, бул жак санузел. Эмнени көрүп аткан болсоңуздар, кудай буюрса, калат, эч нерсе кетпейт деди. Эми, туугандар, бул жака кирели. Гостиный, конок бөлмө деп койсо болот. Мына жакта отдельно эшиги бар. Бул жакта айнеги бар, мындай аба желдетип турганчы. Бул жак кухня. Тамак кылсаңыздар, жыты чыгып кете берет. Вытяжка деле иштейт. Жакшы, сонун. Негизи азыр эми жаңы домдор квадраттуу чоң да, ушинтип переделка кылып жасап алса болот. Эми ал жагы адамдын өзүнүн идеясынан, мындай кыйындыгынан, ошол боюнча эле жасаш керек деген жок андай нерсе. Каалаган планировкада өзгөртүп жасап жашай берсе болот, себеби өзүнүн квартирасы дегендей. Ошол отоплениянын батарейкалары бар, кышындасы жакшы жылыйт. Темир решеткасы менен безопасный, эч ким түшпөйт, эч ким кирбейт дегендей. Эми жүрүңүздөр, мына жака кирели. Мына жагын эми пластик менен тосуп койсоңуздар деле болот өзүчө мындай, бирок бул жагын детский кылып койсоңуздар деле болот. Детский комната экен, шкаф жасалган. Килемдер деле мына жакшы экен, калың калың, басканда жумшак болуп. Анан квартира чарчап калган эмес, мындай сонун болуп турат. Келесиздер, жашайсыздар. Кондер бар. Анан эртең менен күн тиет квартирагачы. Ушундай. Бирок азыр саат канча? 5:30 болуп калды, бирок ошого карабастан квартира жарык, сонун эле болуп турган учуру. Радиаторлор орнотулган, баардыгы сонун. Ошол эми кийин келип көрүп кетесиздер, телефондо бүтө турган иш эмес. Буюм тайымдардын баардыгы калат. Так, эми баасын айтайын. Баасын ушул видеонун экранына жазып койдум, ээсинин номерин дагы экранга жазып койдум. Ал жагын өзү менен сүйлөшүңүздөр. Баарыңыздарга ийгилик, колдон чыгарбаңыздар.